Прокуратурада иштейби, каякта иштесе алсын. Границанын бир жагында тротуар. Тротуарбы? А эмне үчүн айтпайсыз келип? Укпайсыз да? Көп жыл болду. Мен көп жыл болсо да, бул элдин акысы да, эл каяк менен басат? Бактарды кечээ сүйлөштүк го, Байшевич. Мына керектүү бактарды кыйбай эле коюш керек эме. Барбы? А? Барбы? Жо, баарын эмес. Азыр жерде эме болот да. Аллея болот го. Допустим, жаш бактар бар экен. Аны кыйбай эле коюш керек. Эскилерин гана, чиригенде. Ооба, эскилерин, чиригендерин кыркайлы жана тропинка болгондо мындай обход этип өткөндөй болойлук. А то зачем? Лишний раз муну кыркып, сонун эле алмалар бар экен, нар жакта алмалар бар экен. Түшүндүңбү? Сага это вас касается, вас касается. Сонун кылып эмени, дорожканы алып барып, койгуде мындай кылып өтө берели. Кыркпагандай болуп. Макулбу? Эгер проект ошого жараша иштеп беребиз десе, маселе жок, формат коюп коебуз. Мына эмеде мына проект бар. Мына бактарды кыйбай эле коелук. Мына жок, мынагылар кыркылат дейчми, жол жакта, ооба. Жол жактагыларды кыркылат. Могулар бир мына токойчу. Мында ичинде жаш бактар бар экен го. Ошону кыркпай эле коелу, а? Так, жүргүлө, кеттик. Так, могул жерди карадыңарбы, жигиттер? Я. Так, эмне болду? Кандай, эмнеге, на чем остановились? Откорректированный жаңы топосъемка жасап атсак, детально аябай установить этиш кыйын болуп атат. Кадастр деле айтып атсын азыр. Тактап бир съемка жасап алсакчы. Жерге бүгүн балдарды съемкага жөнөтөбүз. Кечээ госактар ответить кылып койдук. Чыздырып келдик. Чыздырып келдик. Съемкага отургузуп тургандан кийин. Мергем этели. Отургузбаса билинбейт экен. Азыр өзүнүн наразы деп турат, спутниковый съемка кылып. Бирок келип туруп, ар бир картограф менен съемка кылдырып туруп, анан бир линияны алып туруп, ошодон кийин билебиз. Кечээ кечкурун айтып калышты балдар мага, жумуштан кийин. Анан бүгүн эртең менен жөнөтө турган болдук. Так. Биз баягы Гуглдан эле карап туруп, Гисар бар го. Гисардан эле карап туруп, мондай тартып көрдүк да. Так. Аякчы. Аны карасаңыз. Могу көчөнү, э? Так. Негизинен баягы неме линия застройки госакты менен түзүлүп отуруштур да. Астында чыгып кеткен 1-2 метрлик жерлер бар экен. А так ограждениялар бүт эле бар эле. Көбүнчө жери окшош, түз эле кетти. Жок, госак менен отурса эч кандай проблема жок. Тийбеш керек. Только ограждение. Могу лужайкалары чыгып кеткендер жерлери бар экен, 1-2 метрден. Бияктан эле көрүнүп турат. Основной больница гана эме, больница гана. Астындагылар айтып атышты азыр мына жердеги. Бар ушул жанагы стенага түшө турган красный линиянын үстүнө эме кургандар бар экен, магазин сагазиндер курган. Кеткендер бар. Карайлы аны. Хорошо. Хорошо. Муниципальный да бар экен, э, таштап. Ооба. Мына көрдүңөрбү, могул жер самый оживленный жер экен да. Эме, Байшевич, көрдүңүз да, мына самый оживленный жер экен. Могул жерде тротуар бар, нар жагында тротуар жок экен да. Нар жагында совсем тротуар жок экен. Бар, но аз. Мына жерде больница бар. Кандай дем алдыңыз? Жакшы. Нормально эле. Сооронбай Калматович. Кандай иштер, жакшы элеби? Кечээ биз саат 12ге чейин иштедик түнү. Сиз таппай койдук издеп. Кечинде. Так. Мына жерлерди порядок наводить этиш керек да, кара. Мына жерде мына кара, лотоктор толуп калган полностью, кара. Мына лоток жок. Эртең жамгыр жасамай суу болуп, бияк каяка калып чыгып кетиш керек өзү? Мындан да бар. Бул жака ылдый кирет. Бул дайым ушул проблема болот, бирок мына ылдый жагы жок да, мен лоток жок. Кара, бул кантип өтөт суу? Мен билбейм, эртең жамгыр жаса бери вообще көлчөк болуп калат. Так, ким чечет муну эми? Жеке, кантип чечебиз муну? Алмаштырыш керек, переход бар мына жерде, переходдо өткүзүп алмаштырып, переход. Алмаштырайлы, эртең чечпесек болбойт, эртең вообще бардак болот да. Мен бул тизеден суу болот. Кара, мына бардак мынакей. Кечээ дагы кичине мен айтып тазалаттырдым бу жердичи, кара. Мапкана. Я. Тазалаттырдым кечээ? Ооба. Кардан кийин тоңуп калып кетем. Өзү негизи могу стор менен тегиздесе эле болот экен. Өзүчү кичине кеңейет экен. Мына кара. Мына. Могу стор менен как раз тетияга чейин жолдон баштап алып койсо нормально болот да. А то слишком алаганда нар жак кирип кетебиз деп атам. Карайсыңар да. Ушул объект боюнча кечээ карап кеткиле дедиңиз. Граница чейин. Кафелдин кырына чейин кечээ. Так. Стордон 3 метр бери границасы кызыл деп ушуга чейин экен. Бир ступенька эле чыгып тур да. Кечээ тактаганбыз. Кечээ баягы кетип барат таштап. Жана депутат эженеке. Хорошо, маселе жок, анан тийбей эле койгула. Эмне кыла? Тийиштин кереги жок. Алдын бүт деп отуруп. Ооба. Саламатсызбы? Оны алып койгула эми, уят, кара. Оны уят эмичи, муну алдырып. Мону алып коюш керек, мына кара. Мына комокту. Бир маселеде, жигиттер, азыр могу аптекалар баардыгы биздин границада турат да, биздин территориядачы. Кара. Бат бүт тиягы аптека, мына городская больница өзүнүн территориясына курса болбойбу беле? Я. Частниктер бизнес кылып ашкан да. Ооба, частниктер эми, ошону айтам да, бир маселени ушуну карасак болбойт беле дегеним. Өзү негизи могу створу менен кеткенде сонун болмок, мына үйдүн створу мененчи. Мына кара. Мына үйдүн створу менен до конца кеткенде сонун болмок да. Азыр границасы хорошо нар жактан экен. Но строительствого немеси прям ошол жерге чейин стройка бар экен. Жок, границасы 3 метр кетип атат. А мындай линия застройки по генплану өздөрү бир жат менен салыптыр баары. Болот. Туурабы? Баары тең бир жат менен салыптыр. Границасынын ичине линия застройки могу менен баары бир катар менен. Линия застройки. Эми мисалы, границасы чыкса деле, Женишбек Шерманович, баягы прям ошол жерге чейин үйдү салып тосуп ал деген эмес да. Туура, эң туура. Да. Өзү благоустройство, парковка деген. Ооба. Саламатсыздарбы, кандай, жакшы? Могу комокту алып койгула. Бул алынат. Саламатсызбы? Саламат, алып кой. Алынат, убактылуу туруп. Алып коюңуздар, э? Алынат, алынат. Алыңыздар. Ошого мына сиз айткандай линия застройка менен эле кылсак болот. Сонун болот эле да, кара. Азырчы, жигиттер, мына ограждение алыш керек, мына кара. Мына бардакты алыш керек. Эме мап, кара. Бул эмне үчүн бул дөңгөлөктөрдү коюп койгон? Бияка Мына жерге баягы парковка кылып беришет да, машина келип, ошон үчүн булар таш коюп, эшигин жаап калат депчи. Өзү тосуп алыптыр мына. Өзү тосуп алыптыр го. Ошо плюс эмне? Мону алдыргыла бүгүн. Макулбу? Мону алдыргыла, мону алып койгула дөңгөлөк. Коет да, айла жок, каяка коюшат анан? Же стоянка не предусмотрена. Мону алгыла. Макулбу? Мону дөңгөлөктөрүн алып койгула. Мону токойду алдыргыла. Тротуар жок деген көчөбү? Я. Мына тротуар жок, мына көрдүң. Мына бактардын эскилиги жетип калыптыр. Кыйып эле мына жака тротуар кылыш керек экен мына. Эми бул жердечи ички көчөлөрдө мындай эле потеря жок. В основном эле тротуар да. Мына козироктор. Мына кара. Мына козирогун. Арыгын. Я. Арыгын тазалап коюш керек. Ооба, арыгын тазалап. Мына лоток койгондон кийин асфальт кылыш керек биякты. Асфальтты каражат каяктан табабыз? Муну жанагы Я. улица 50. Ооба, 50ге 50 кылабыз. Жанагы 30 миллиондон кылсак болот булардычы. Туурабы? Ооба. Булардын основной чоң көчөлөрү бар, маршрутка жүргөн. Ошолорду карап. Ошолорду карайлы. А кийин көчө эле ал. Кийинки көчөдө. Ошо азыр айланып көрүп кое берели. Могу ограждениени алып койгула. Могу козырегин алып койгула. Кара, тротуар болуш керек да. Мына тротуар турабы? Азамат Каныбекович. Мына тротуарбы? Ооба. Ооба. Границанын бир жагында тротуар. Тротуарбы? А эмне үчүн айтпайсыз келип? Укпайсыз да? Көп жыл болду. Мен көп жыл болсо да, бул элдин акысы да, эл каяк менен басат? Айтабыз бүгүн. Я. Бүгүн алдык. Так, Толкун. Карагыла муну бүгүн. Могу колодецтерчи. Баягы счетчик орнотконго алып келген да. Кара, могуларын алдырып тазалап коюш керек экен, мына кара. Бул да тротуарбы? Замирбек Башевич. Ооба, тротуар могу. Я. Мына. Мына тротуар көрдүң? Тосуп алган, мына тротуар. Алдыргыла. Булар өздөрү эле ала берет. Келип эле эметип койсоңор, предписание берипчи. Бирок асфальт кылса сонун болгудай экен ушул көчөнү. Сомек Алматович. Азыр кийин жанында эле кийин чоң көчө бар. Мына кара. Автобус жүрүп. Алдыртабыз. Ha. Алдыртабыз, айтабыз. Жана яманы карап коелу бир, Мына кара. Бул өзү двойной кылып коюптур го, э? Двойной бул крепость болуп калыптыр, кара. Ичинен да тосуптур, сыртынан да тосуптур. Мына тротуардын акысыбы, элдин акысыбы? Азамат Каныбекович, сүйлөсөңүз сиз дагы. Ооба, тротуарбы? Тротуарбы? Буягы тротуар, бул жагы тротуар, туура? Иә. Ооба. Алдыргыла. Так, биз тетиякты көрүп коелу муну, азыр мындай басып туруп. Бүгүн Осмонаны бүтүрөсүңөрбү? Анан мындай кылыш керек болот. Жыйын этегинде айтам. Обедке чейин бөлүм башчылары бияк калтырып коюп элечи. Обедке чейин мэрияда иш кылалы, а то жумуштар калып кетип атат. Кагаз иштеричи, ошону бүтүрөлү. Менде кол кое турган кагаздарым көбөйүп кетти, силердики дагы. Саат 12-1ге чейин мэрияда, анан после обеда выезд кылалы, макулбу? Бул ким куруп атат? Биз да. Бала бакча куруп атабыз. Жаңы. А, кече сиз жана жиберген ушул да? Үчөөнү жиберген, үчөөнүн бирөөсү ушул. Уже обратно засыпка бүткөн. Өлгө чыгайын. Подрядчик ким? Северюк деген. Северюк? Акчасы бөлүнүп берилдиби? Акчасы процентке берип атат, ошого карап берип атабыз. Республикалык бюджет. Мо комокду алдырып койгула. Анан карачы, мо сквер мога чейин келип, тетияка чейин мо жоголуп кеткен да. Мына соода. Захматов малын алынат деп. Себеби могул жерде аябай чоң турбада суу кеткен. Анан жана западныйдан баштап сквер болуп атат, мына жак кыланыш керек да, эмне кичинекей сквер. Анан Садыр Нуркожоевичке кат жазылган, 100 адам текшерилет. Могу здание боюнчабы? Азыр көрөлү. Азыр могу эмне болгон эме магазин? Бирок ушунучу биз ушуну алыш керекпиз. Ушуну алып, могу обратно засыпка бүткөндөн кийин могу до конца тет кругуга чейин сквер кылып салайлы, аллея кылып, макулбу? Көрөлүчү алдынан. Ол жака чейин болчу, кече жакында алдыра, алдыларын бүт үстүнө алды. Так, бул эме жеке менчикпи? Жеке менчикте. Я. Жеке менчикте. Кандай жеке менчик бул? Кандай жеке менчик болуп кетти бул эмеге? Зеленый зона куруп алып турган. Замирбек Башевич. Ошол. Я. 5-6 жыл мурун жеке менчикке чыгып кетти. Вон, короче, вообще заброшенный. Постройкасы бар. А? Постройкасы бар эле, азыр кириптир ичкеригечи. Тротуарга чейин чыккан болчу. Так. Баннерлер бар. Моягы эмне? Мына жерде сквер деп жүрөт. Жок, продавец болбойт да, кандай продавец болот? Мына карама, сонун болуп парк келип, ушу паркты до конца чыгарыш керекпиз да. Я. Я. Сквердин орду зеленый. Мына зеленый зона өзү? Я. Эже, жанагы эмне болгон дейсиз, мыяк жерде? Западныйдан башталган сквер мындан келип мынага кошулуш керек эле да. Анан мына эки курулуш болгон. Мелис Жошбаевич алат деп жумуштан кетип калып алынбай калган. Анан эме Талай Насырбековичтин ушунда кызыл китеп жасалган да. Талай Насырбекович берген да. Кана. Мындай мына круговой. Мына эки полосасы зеленый полоса мындай. Зеленый зона экен да мына, туурабы? Мындай келип азыр. Мамырова кайсысы? Мамыров мына ушул жерде. Мамырова бул аренда алганга. Мына жапалага кетесиң. Мамыров. Мына Астында неме бар го, турба бар го? Ооба, турба бар. Анан кийин Садыр Нуркожоевичке кат жазышкан. Анан эмеге жок, каралсын деп келген жокчу. Водоканалдын станциясы бар ушул жерде. Ушунун астындабы здание? Мына жерден тагынан неме кетет? Жапалакка кетет ошол эме таза суунун эмеси бар, турбасы. Ушу давайте сотко бергиле анда. Сотко бергиле. Ултурабы да. Эл наразыбы? Я. Бул неме экен? Текшерилмакчы. Я. Кызыл сызык боюнча, кызыл сызык бияк перспективасы будущий жакшы деп кенен алыныптыр да. Көрүнүш кызыл сызыктар моундай кеткен, кенен кеткен да. Биз азыр могу жерин эле бузуп жүрөбүз. Короче, кызыл сызыкта дагы, генпланда дагы, анан астында труба дагы, үч немеси бар экен да. Все, давайте сотко бергиле анда, чакыргыла, сүйлөшөлү. Госакты мага бериңизчи, чакырып сүйлөшөлү анда, давайте эметели. Мыйзам салынган экен да, туурабы? Мыйзам салыныптыр, госакт мыйзамсыз берилиптир. Тем более зеленый зона болсо, труба болсо астында. Мына сквер, карачы, кандай татынакай сквер келип. Жок, могу тактагылачы, эмне үчүн бул берилип кетти? Я. Мына кара, кандай сонун парк экен, балдар, э. Буяктан эме суу өткөнбү? Суу өткөн жок. Я. Ушу здание астынан суу кеткенби? Кеңсайга чыгарабыз дешкен ушунда, ушу боюнчачы. Мына кара, сонун парк экен да. О, вообще сонун. Ушу паркты до конца круговой алып барыш керек да анда. Я. До конца улаш керек да. Кечеги круговойдогу уланат да экөө келип. Ооба. Могу круговойго чейин барат да, биздики дальше кетет. Да? Биз кечээ, кечиресиз, кечээ Минтранска документ бербедикпи? Ушу көчөгө, Ош Ноокат деп. Бир полоса бери да чоңоюп, тротуарлар бери кирет экен да. Ошо документтерин алып чыгып кетишти. Да? Ооба. Туура, мою бир полоса кошобуз дегенбиз ама жакта. Кошуп, ооба. Документин бердик кечээ. Баягы Минтранстын 7 километр. Ооба, 7,40. 7,40. 7 километр 400 метр. Все хорошо, давайте ушуну эметели анда, иштейли балдар ушунун үстүнөн. Кандай кылабыз эми? Мынаны Я. Сотко бериш керек мынаны. Шуну берип дальше улантабыз да. Нар жактагы эле улап коебуз. Нар жакта аллея келип ушул жерге келип токтоп. Ооба, ооба. Да токтоп калып, бир аралыгы 100 метр болсо, 100 метрде улап коебуз. Вообще, эгер мону кылып алсак, шикарно, могу вообще шикарно экен. Карачы, эмне мына брусчаткабы? Каяктан чыгат? Бизденби? Ошто барбы? Же привознойбу? Биз жасаганбыз, 22 жыл жасаганбыз мына жерде. Оштон алганбыз, ооба. Жакшы экен, мындай тайгаламай турган. Шыршабы экен да. Давайте мону эметели анда, иштейли ушунун үстүнөн. Чогуу иштейли. Давайте кадастр сиз иштеңиз. Мэрия. Мэрия, биз иштейлик. Я. Юристтер берет. Юристтер, газка. Давайте сотко берели анда, иштейлик. Сүйлөшөлү. 22 жылда ошо улантабыз дегенде красный болуп калган бул жакта конца. Ээси ким мунун? Гүлшайыр Садыбакасованын сиңдиси бирөөсү, НК соода борбору деген. Гүлшайыр Садыбакасова. Ким ал Садыбакасова? Кыз Бурактын жетекчиси. А, да? А, эженикиби бул? Ошонун сиңдисиники. Эже менен эле сүйлөшсөк болот да. Же бар эженики экен да получается, да? Каягынан кошулат эмес жол, ким? Азыр жол. Проект боюнча пока ушундай эле деп эме кылышып атат. Азыр карап атат, бирок кечээ силердин алыштык проект. Бир полоса бери жылат, тротуар жылат. Бул кичинекей да. Здравствуй. Кандай? Мындай эсо жакшыбы? Өткөндөгү сен белең? Нурбек, тазалык. Каламатович. Бияка суу сеппесеңер керек өмүр, а? А? Өмүрү суу сеппесең керек, а бияка? Буну бул жолго коебу? Жок, ушул жерге эле коет. Жолго коет. Жолго коет. Алыш керек экен. Дой алалы. Аракет кылайлы чогуу. Я. Ооба. Кирле чогуу аракет кылалы анда. Аялынын аты Клара деген, анан күйөөсүнүн аты Нурдин экен. Монучу. Ушул эле карайт. Мындай госакт барбы, Адилет? Бар. Мону да карап, вообще мынаны аварийный ситуация. Мынау менен мынау бир. Бир. Нар жакта өзүчө, и андан кийин өзүчө мына жерде 3 кожолук бар, андан кийин жана пустой жер бар. Алдагы анда госакт бар. Алда госакт бар. И анал жерде дагы бирөө бар, алда госакт. Так, Адилет, мага эмесчи, госактылардын баарын алып келчи бүгүн, э? Чогуу комиссиондо көрөлү. Могу эмне болгон здание? Жөн контейнерди өткөн. Могучу? Я, могу эмне болгон яма? Азыр ушуну айтып атат да, баягы частный. Жо, могу ким эмне болгон яма могу? Я, мап. Мап билбесин. Могу эмне болгон яма? Ким казып атат? Кеткен, бул көптөн бери эле турат өзү. Дилбар эже. Дилбар, кел. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандай жакшысызбы жеке? Жакшы. Яман ошо бир 10 жылдай болуп калды казып койгон, ошончо эчтеке кылган жок. Я. Жер өзү бардыгы муниципальный жер, бирок утурумдук ээлеп алышкан жашыл эмес. Анан мына контейнер Контейнердин жанында 43 автобус каттайт. Анан мына жерде садик салынып атат, госсадик. Аны көрдүк. Так. Бирок мына контейнер мыйзамсыз, 3 жылдан бери алдыра албайбыз. Замирбек, контейнерди алгыла. Мынау курятникти алгыла. Анан мону, яманы закопайте. Мо тегиздеп койгула. Как раз этен алып тегиздеп, теп тегиз кылып койгула, тетен алгыла дагы, моларды ограждение алып койгула. Бак кылып тигебиз дальше. Так, түшүндүңүзбү? Бүгүн бүтүрүп койгула. Как раз тияктан топурак бар экен. Төп кара, өзү менен топуракты толгудай экен. Мына ограждение алып койгула. Так, кайсынын госактысы бар, Адилет? Моучу. Бул госакты барбы? Госактысы бар экен. Моолар эки комоктукучу. Я, алгыла мо. Мода ушул жерде госактысы барбы? Бул жерди билбейм, бул жагында бар. Мо алдырып койгула. Мамлекеттики мынаны баягы сностон батпай калган үчүн алып келген жакка жакка. Алгыла, бир жака алып койгула да, мо документтерин көтөргүлө. Мо документтерин бүгүн мага алып киргиле. Мону тетека чейин полностью алып көрөлү, макулбу? Так, УМС тоже проверьте. Так, мону эмесин капталын. Алды чыгып кеткен го дейм, а? УМСтин маласында отурат. А? Муниципальный жерде отурат да. О, жер өзү дагыбы? А? Жерге госак бар экен. Кызыл китеби бар. Көрөсүңөр. Так. Мооларды карап, бардак эме. Мооларды кандай кылсак болот, ма бардактычы? Баягы көчөдө чыккан рекламный. Түшүндүм мен, түшүндүм. Каяка алып барасың, Заврек Баевич? Буну кимдики, частный бирөөнүкүбү? Жок, мэрия снимать этип эле алып келди. Жанагы жерге. Жанагы жерге. Все болду. Тетияктан до конца. Мо до конца чыгыш керек да, эме балдар. Ушуну до конца алып барбайлыбы бакта? Я. Так, эмени. Так, Шуңкар. Жанагы яманы. Мына топуракты алып барып тегиздеп, сен ошону мага тапшырма берчи. И так сен иштебей атасың. Жанагы контейнерди алдыр, жанагы курятникти алдыр, сетканы алдыр, жана яманы закопать этип тегиздеп сонун кылып койгон. Макулбу? Моолорду алып барып төгө сал. И моолардын бүт баарын бүгүн алдыртып сал, жанагы жерге алып барып койгон. Түшүндүңбү? Так, бүгүн бүтүрүп талаштатасыз, а? Ооба. Абдыман, бул сенин эле жумушуң, булчу бу бизге келиштин кереги жок. Өзүң эле айланып кыдырып койсоң болот болчу. Анча мынча сеткаларды. Бизге мына, допустим, мына биздин жумуш, мына мэриянын жумушу. Тетиги мэриянын жумушу. Бул каша сенин жумушуң да. Мо туалет салып алганбы я? Мо эмне болгон эме? Алдыргыла. Бул кимдин туалети бул? Бизде 143түн конечкасы бар да. Болбойт да, уятты. Алдырып салгыла. Так, элдер бүгүн бүтсүн. Түшүндүң да, а? Замирбек Башевич. Түшүндүңүз да? Так, эмени сонбай калмаш. Бүгүн ар жакты тезирээк бүтүрүш керек да. Осмону анычы. Так. Сизге мынаны бир нерсе айтайын дедим. Айтыңыз. Гостиница болуп түшүп калды. Ай. Бирок машина токтото турган стоянка эч кандай жок. Мына гостиница болсо, мына госсадик болсо, бул жерде баня болсо, магазин болсо, мына жер пробка болот. Ошону кандай кылабыз? Бул жөнөкөй эле үй эле, ошону сатып. Так, мына козыректорун карагыла. Козыректорун карагыла. Так, могун козыректорун карагыла. Ну, карагыла, эми кандай кылсак болот, эме? Эже туура айтып атат, паркинг кандай кылабыз? Архитектурный препрофилированиясында караса керек паркинг. Документ боюнча жилой дом эле. Анда туура эмес кылып атыптыр да, токтотуш керек. Документ пока гостиница деп бүтө элек, бирок гостиница. Так, бул эме автобус келип калды, чекке чыгып алгыла. Кара, могу бардак, мына карачы. Ушу мап сиздин эле жумушуңузда буяка бизди кыйнап атасыз да. Бизди мында глобальный жумушка таштасаңыз жакшы болот болчу. Тротуарды основной жолдон уздаш. Ооба. Мына жол болуш керек болчу. Ооба. Буларын алдырыш керек, мынаны арак эметиш керек, көрдүңбү? Мына көрөсүң, дагы 5 жылда уже машина батпайт бул жаккачы. 5 жылда машина батпайт. Деме, жеке. УГД. УГД. Жеңиш уктап атат. Жеке, кара мынаны. Мону кара. Мынабу тротуарды основной жолдон урдаган да. Сиз как строитель катары укс. Почти мынакей 1,5 метр, мына кара. 1,10, 1,20, нар жагынан дагы, бир жагынан основной жолдон урлаган. Туура атабыз, ГАИ? Ооба. ГАИшник, келсеңиз. Могу жолдон, жолдун акысына кирип кеткен тротуар? Точно кирип кеткен. Так, мына тротуар турат. Мына тротуар. Көрдүңүзбү? Эртең дагы 5 жыл бу жерде пробка болот, машина батпайт. Туура айтасыз. Мону кайтып биринчи эме мону алдырып туруп, мына тротуар салышыбыз керек. Хотя бы главный көчөгөчү. Тротуар салайлы, могу бүт алдыргыла, тротуар болсун, мынаны кайтып сносить этишибиз керек. Макулбу? Жол кеңирээк болот. Хорошо. Тети гостиница арт жагына же капталына, каягына болсо дагы стоянка салып, эметип, эки уровень кылабыз, үч уровень кылабыз, стоянка кылган, анан вот кылабыз. Макулбу? Пока эч кандай документ бербегиле. Пока не решится с паркингом. Могу жерге тротуар керек экен. Мына тротуар бул жолдон урлашып тур да, көрдүңүзбү? Мына кара, мына жолда. Мына тротуар өзү. Ушу жолго иштеп койсок болот экен. Бул основной жол. Ооба. Нар жагында вообще чыгып кетишиптир, кара. Мына кара. Тротуар канча кадамдачы? Кадамдаңызчы, канча экен? Я. 5 метр. Канча? 5, 5. 5. Мынакей. Мына жол болуш керек эле. Мына жерде лоток болуш керек болчу. Мына тротуар. Эң сонун. Мына көрдүңүзбү? Мына тротуар болуп кетиш керек болчу. Карагыла, бүт баарын ушуну бүгүн карап, центральный көчөлөрдү. Мына жолда кара, жолду урдашып, буяка чыга албай. Мына алдыргыла полный. Мына виноградникти алдырыш керек. Толкун. Толкун. Дастан көрүнбөйт да бүгүн. Дастан. Я. Келгенби? Көрүп атасыңарбы полный, э? Эскертип ошол. Ооба. Мына мусорду кара. Кара, могу кашаны кара. Мына кара. Тротуарга коюп алган муну. Мына тротуар. Кадамдачы? 4,5. 4,5. Почти 5 метр кирип кеткен, көрдүңбү? Мына могу жерге тротуарды койсо, жол дагы бир полоса кошулат. Кенен болот жолчу. Эртең 5 жылда, дагы 3 жылда машина батпайт, пробка болот, жойчу. Я. Көчө бар да ше. Я. Баскан көчө бар да, могу нарактачы. Ал клиниканын арты болуп калат. А, тосулуп калган жолду айтып атасызбы? Жок, ошол дегеним, ошол жердин оң жагына стоянка кылып койсо болот да. Могу жерде азыр пробка болуп, күндүз вообще батпай атат. Ооба. А мына клиниканын капталын эми озеленение жаман мусор болуп жатат. Ошол жерди тегиздеп туруп жасап койсо. Көрдүк биз кечээ. Көрдүңүзбү? Кечээ көрдүк биз, жолду тосуп коюптур. Тинеке менен больница. Ооба. Бир жагында маршруткалар турат. Маршрутка турат. Да, киргизгилечи. Эмеге, тротуарга? Ооба, тротуарга, ана бир полосагачы кошкон. Ооба. Даярдай берелик, жанагыгачы. Дагы 2 миллиарддан башка тыйын бөлүп берем деди го. Даяр турсак, сразу да. Ооба, сразу даяр турсак, могу көчө депчи. Мен жеңишим саналат. Мына основной адам көп жүргөн көчө наркы көчө. Анда киргизип коюш керек, тротуары жок, Кайсына? Ооба, көрдүм мен ошо айтып. Эң көп эл. Кара, могу теректерди, Калматович, могу теректерди караңыз, эскилиги жетип ушу токой болуп кетиптир, кара. Мына тротуарга вообще кара. Могу эмне болгон эми, кара. Үй салып атыр тротуарга. Алдыргыла. Могу теректерди алып кое бергилечи, кара, тротуар болот до конца. Могу бүт кашаларын алсын. Могу кара, тетип жака эмне салып алган мынаны? Анча баягында летний кылып. Жо, алсын. Ооба, алдыртабыз. Кара, могулар бүт алдырсын. Болду, алдыртабыз. Ушулар мап силердин эле ишиңер да, домкомдор силердин ишиңер. Так, могу эмне болгон здание? Я. Бир садик болот деп калат, бир ушу. Жо, алгыла да, могу тротуарда турат да, кантип? Я, могу забор дедим. Болду, алдыртабыз. Тротуарга коебу. Менен тегиздеп. Ооба, тегиздегиле дубал менен алгыла могу. Прокуратурада иштеген адам. Прокуратурада иштейби, каякта иштесе алсын. Булардан биз тазалайбыз, тазалагандан бери. Алуу жетпейт? Келишпейт тазалаганга. Алабыз бүгүн. Бүгүн алдыртабыз. Так, могу полный алгыла. Прокуратурасы иштесе жакшы болуптур, наоборот. Жакшы болот да, тезирээк болот прокуратурада иштесе. Так, мону кара, уят вообще тротуарга коюп алып тур, кара. Канча контейнер бар экен? Так. 2, 3 контейнер. 4 контейнер. Я. Мо жыгачтарды алдыргыла. Мына кара забор, мына тетиген турабы? Ооба, ар жагында. Мына алгыла. Наоборот, жакшы да. Прокуратурада иштесе, судья болсо, наоборот алган оңой да. Айтабыз, жетекчилерине батыраак алат. Так, могу козырёкты алгыла. Так, мына решетка кара, вообще эле элдин акысы да могулар, а? Ооба. Наракка жылса жол кенен болот экен, карачы. Сооронбек Алматович, жоксуз го бүгүн. Көрүнбөйсүз деген. Передовой жүрчү элеңиз. Жаңым дарактар экен. Жок, малар кана жаңы. Ала бериш керек, мына кара токой болуп кетиптир. Жакшынакай жакшынакайдан калтырып коюп ала бериш керек да, тротуар кетет да. Мына кара токой. Кара могу вообще көчөгө чыгып алып туруп, бул эмне? Дзотпу? Я ландшафтпу же мусорбу? Ну, алдыртыш керек да, алдырсын. Мына кара. Өмүралиевич. Абдувалиевич. Мына кара. Болду, алдырабыз. Жанагы суунун немелерин, чечиктерин койгон да. Көчөлөргө, анан мынандайларын бүт көчөлөргө таштап кетип калган. 3төн, 4төн кылып бүт жатат. Сооронбек Алматович. Тартып жөнөтө берип чарчадым. Уктуңузбу мына? Баардык жерде турат. Облустарда да айтам. Водоканал койгон, эме менен койгон, жана тендер мененчи. Алар кетип калган. Тетиякта турат. Баардыгына койгон эмес. Ар бир көчөдө, ушул көчөдө 4төн, 3төн бар. Мына как-то жетекчиси бар. Көрүшүп оларны алабыз, а? Айтсак бүгүн алабыз деди эле. Эртең менен айтып кеткен. Качан, кеч эртең мененби? Алдырыңыз. Эме кеч эртең менен. Алдырыңыз, эже. Азыр мына шаарда снос болгонго көпчүлүгү кээ бир өзү биле эле алып коюп атат. Ооба. Мына второстепенный көчөндө сразу карай кетиш керек. Бул эмне бул? Закусочник да. Магазинден чыгып отуруп. Отуруп кичине суу. Жок, алгыла. Алгыла. Тротуарда, тротуар коюлат да. Замирбек Башевич, могу сразу второстепенный мынау комплекстин карап кеткиле, балдарга тапшырманы бериң. Только шеф могундан баскан, буга кирбейбиз деп сразу могу карап кеткиле. Мына мап бар, квартальныйларды алгыла, чогуу комплекстин карагыла, макулбу? Кара, могуну алып коюш керек да, уят. Дуалбы? Могу кара. Мына. Могу чыгып кетиптир, көрдүңөрбү мына? Эме, Кимай? Архитектор. Азамат. Көрдүңүзбү? Чыгып кетиптир. Ооба. Бияктын эмелерин тааныйсызбы, жительдерин? Ооба. Баардыгын. Жок, эми баарын тааныбайм, бирок көпчүлүгүн тааныйм. Могу. Ошол алып койсок болбойт беле дегеним да. Бияка кичине сужение болуп тура. Эле сужение кылышкан, урдаган. 50 на 50 менен жасалган да. Ооба, да, ошону кыла беришибиз керек да. 50 50 быйыл 200 миллион бөлдүк. Былтыр эле 8 көчө жасалды деп. 23-жылы 7 көчө жасалды. Сонун болуп тур да. Мына кара, вообще токой, могулардын баарын алгыла. Кара, кадамдаңызчы канча кирген? 6,5. 6,5 метр, кара. Замирбек Башевич, көрдүңүзбү? Ушу сиздин жумушуңузда мап. Келип айтсаңыз укпайбы же сизди? Же убакыт жокпу? Жок, убакыт бар. Буга чейин эч ким албайт эле. Алдыргыла. Карама, контейнер коюп коюптур. Могун карап. Шеф, бул дагы 10 жылдан бери эгасы жок, алып койгон. Түшө ала бер, балдар бар, алып кой. Ыйласын таба албай жүрөм. Ал. Пустой чек. Алгыла, алып кое бергиле. Алып туруп эметкиле. Либо пустой болсо, вагонду нарак таштап койгула да, тосуп койгула. Каламатович, мына караң. Мына караң, эски, мына бүт эски бүтүп. Эч эме жок да. Мейли, муну калтырып койгула, сонун экен. Калганы, мына кара, токой болуп кетиптир. Могу плиталар кимдики? Чектикиби? Мына чектеги хозяин. Ну, хозяинга айткыла. Бул үй эле жашабайт. Шаарда жашайт. Все, алдыгыла дагы эме болсо, ар жак территорияны коюп, эмени ачкыла. Территорияны ачкыла. Так, буну кимге дайындайбыз? Өзүңүз көзөмөлгө аласыз да? Өзүңүз көзөмөл алып карап. Тротуарда турат да булар, э? Баардыгы тротуар. А. Мына өзүңүз катуураак иштеңиз. Тапшырма эле берип койсоң, балдар жасай берет. Толкун. Толкун. Көрүп атасыңбы? Ошо Дастан жокпу бүгүн? Дастан. Видео тартып. А, тарттабы? Тарттасыңбы, ала турган нерсе бар? Полный алып атам. Ай. Заранее алып алдым. Могу да чыгып кетиптир, а? Да, чыкканмын. Я. Архитектор, тапшырма берин. А. Так, могу Темирязова чыктык, туурабы? Ооба. Биз азыр Көкүмбийге параллель ушу көчө кетет да. Тетиги Гүлбарга. Так, эми саатыбыз канча болду, жигиттер? Азыр эме кылсак, биякта жол болот, бул жак каралат өзүчө. Альтернативный жол болот параллельный Көкүмбийге. Азыр, урматтуу жетекчилер, ХБКга айдасак, кечээ эмеге чейин бардык го. Касымбеков эмеге барып такалдык. Разакова. Ошол Разаковадан нар жакка карап басып коелукчу. Темир жол, темир жолду өтүп туруп жанагы көмүр база, ошо аябай бардак да. Кругга чейин, Нариман круг. Нариман круг. Ошол жерден барып коелу, анан кийин все по домам. Тогда по машинам так кеттик.